Армансыздарбы мекендештер, дагы бир ийгиликтүү сделканы аяктап өттүк. Сделка Сбербанкта бүгүн өттү. Бүгүн декабрдын 13-ү дагы бир Россия жаранынын сделкасы сонун бүттү десем болот. Кардарыбыз бизге көп убакыт болуп калды кайрылганга, бирок баягы иштин жүрүшү болуп кичине узарып кеткен. Рахат эже, сизди биздин компаниянын атынан куттуктаймын. Алган үйүңүз майлуу сүттүү үйлөрдөн болсун. Биз менен аягына чейин чыдап аракет кылганыңызга сизге дагы рахмат айтам. Себеби иштин жүрүшү ар кандай болуп калат. Кээ биркилер үй алганда бат чыгып кетсе, кээ биркилер кичине күткөнгө туура келет. Рахат эже, өзүңүздүн сезимдериңизди айтсаңыз, эмне үчүн ушул Россиядан үй алам деп чечтиңиз? Биринчи сизди билем, Казандан алганга аракет кылган. Рахат эже кийин аягында азыр областтан мойнунадан бир комната алуу анча баасы кымбат эмес, турак жайлуу болду. Рахат эже, сөз сизде. Саламатсыңарбы бардыгыңар? Кыздары KJ недижимиздин кыздары Зүлфия, Самара, Каныгүл, силерге чоң рахмат. Кыйынчылыктар болду, болбой койбоду. Ошол кыйынчылыктарды жеңип, мени ушинтип үйлүү жайлуу кылып отурасыңар. Силерге аябай чоң рахмат. Аллахым эки дүйнө жакшылыгын берсин силерге. Ошондой эле Каныгүл, сага да чоң рахмат. Сен мотивацияны жакшы берет экенсиң, аны экөөбүз эле билебиз. Чоң рахмат. Зүлфия, сага да чоң рахмат укам. Ушинтип келип, ушинтип бизге ушундай сделканы ийгиликтүү аяктатып бердиң. Самара, сага да чоң рахмат сиңдим. Ушундай кыйынчылыктарга карабай, ушундай бардык кыйынчылыктарды артка калтырып, үйлүү жайлуу кылып отурасың. Силерге чоң рахмат кыздар. Ушинтип ар дайым ушинтип лампочкадай болуп жаркыраган үйлүү жайлуу кылып жүрө бергиле. Чоң рахмат. Аллахым силерден ыраазы болсун. Ишиңер дайым алдыга жылы берсин. Бардыгыңарга үй бүлөлүк бакыт каалайм. Рахат эже, айтылып келгендей эле сизге бир аз убакыт өттү. Мунун себептери менен дагы азыркы күтүп жаткан, балким үй алам деген кардарлар менен дагы бөлүшүп кетсеңиз, мекендештер, сабырдын түбү алтын. Аягына чейин баягы биздин агенттиктин максаты негизги кандай кыйынчылык болбосун, эгерде кардардын эле настрою максаты үй алам болсо, кардар дагы аракет кылат. Албетте биз дагы аягына чейин жардам берип аракет кылып чыгарабыз сделкага. Бир бөлмөлүү квартираны сатып алганда дагы юрлицо болгон үчүн саткандар ошон үчүн электрондуу сделка болгон жок. Азыр 2,5 сааттын ичинде уже бардыгы бүттү. Бул сделкага биз көптөгөн кыйынчылыктарга карабай, Рахат эже менен чогуу жеңдик десем болот. Рахат эже, ошолорду айтып кетсеңиз, эмне үчүн ушул процессиңиз узарып кетти? Бул процессимин узарып кеткендин себеби мурда бул жашоодо болуп жүргөн, мушта болуп жүргөн иш, кичине кредитный историябыз кичине бузулуп калган экен. Аны мен өзүм деле билбейм. Аны качан мен ушул Самараларга келип
ипотекага документ тапшыргандан кийин 3 айдан кийин анан чыгып жүрөт ал кредитибиз. Ал кредит бар экенин билбептирмин мен. Анан кийин аны жаптык, аны жапкандан кийин дагы ошол жабылгандан кийин да кредитный история обновление болуш керек экен, анда дагы күтүш керек экен. Аны дагы күттүк, ошентип күтүп жүрүп, анан кийин анан ушул убакыт келди да, ушул убакыт болду. Бирок Кудайыма шүгүр, баары жакшы, баарын артка таштап, үйлүү жайлуу болуп отурам. Кудайга шүгүр, рахмат кыздарга. Анан үйдү айтсам, мойнунада бир бөлмөлүү үйдү көргөн жок мекендештер. Эгерде чындап клиент настроен болсо, көзү жетип турса, себеби Каныгүл жетип калбадыкпы, ал дагы биздин кардардагы болуп келген, ошол жакта жашайт, билет дагы. Үй алган киши эгерде чындап көзү жетсе, ал жаман совет бербейт да. Рахат эженин үйүнүн ремонту жок, өзү дагы көргөн жок, ошого макул болуп, ниже рыночный болду. Биринчи этажда жайгашкан, жакын күндөрдө Кудайым буйруса үйгө дагы барып сиздер менен дагы бөлүшөбүз да. Анан муну айтканымдын себеби үй алганда квадрат алсаңыздар эле бар жагын эптирип кетсе болот. Ставкасын айтсам 29да 5 болду. Ежемесячный платежыңыз сиздики 59 миңден чыкты. Сумма аз алынды. Сумманы айтып койсоңуз, үйдү канчага алдыңыз, первоначально канча бердиңиз? Үйдү алдык, станция Мойнино деп ошол Каныгүл деген кыз, ошол кыз уговаривать этип, мотивация берип, ошол кыз аябай жакшы жерден комната таап берди, бир комната квартира, аябай жакшы жерде. Барып көрбөдүк, иште болуп калдым. Каныгүл айтты, эже деди, менин көзүм жетет деди, эң жакшы жерде деди, квадрат метри жакшы жер деди, ала бересизби дедиле. Сага ишенем Каныгүл, ала берем деп алдык. Барып көргөн жокмун үйдү. Үй 3 миллионго түштү. Первый 630 миң первый бердим. Платежыбыз ошо 59 миңден түштү. Алгандан кийин албетте досрочный погашение дагы бар. Бат жакынга дагы мүмкүнчүлүк болот. Бул ар бир кардарга дагы айтып келебиз. Негизи аз суммадан, өзүңүзгө ыңгайлуу суммадан дагы баштасаңыз болот. Сиз дагы кайрылыңыз, эгерде Россия аймагында турак жай алам деп жүрсөңүз, биздин компанияга келип, маалымат алып, анан аракетти чогуу жасайбыз. Рахат эже ойлонуп жүргөн мекендештерге бир совет, мотивация берип койсоңуз болот. Ойлонуп жүргөн мекендештерге эмне айтмакчымын? Кайрылгыла ушу кыздарга, Самара, Зүлфия аларга кайрылсаңар, кандай кыйынчылыктар болбосун, булар алдыга чыгарат экен. Менин ушуга көзүм жетти, 100% көзүм жетти. Ушул кыздарга кайрылсаңар болот. Телефон номерлерине звонить этип, жазылып келсеңер болот. Үйлүү жайлуу болгусу келгендер, айтмакчымын, сөзсүз түрдө историяңарды таза кылгыла. Ошондон артка кайтпайсыңар да, ошондо ишиңер алдыга жылат. Үйлүү жайлуу кылышат экен. Кудай кааласа үйлүү жайлуу болдум, буйруса ушу Москвадан мен үйлүү болом деп Москвага келген эмесмин. Москвага келгениме мен 22-жылы августта келгенбиз биз Москвага. 2 жылдын ичинде Кудайга шүгүр, миң мертебе шүгүр, үйлүү болуп отурам. Жакында эле келгенбиз Москвага өзүбүз деле. Ушу кыздарга кайрылсаңар, Самарага, Нарматова Самара деп, Бекчероева Зүлфия деп кайрылсаңар, аябай жакшы алдыга жылдырышып, кыйынчылыктарга карабай үйлүү жайлуу кылышат. Ишенем, мен 100% ишенем. Бардыгыңарга кааларым ушул кыздарга ишенип келип үйлүү жайлуу болуңуздар.